Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, амансыздарбы? 28-июль 2023-жыл, Бишкек шаары. Алдыда эртең мененки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар. Эгер каналда жаңы болсоңуз, биздин видеолорду өткөрбөө үчүн оң тарапта кызыл «Подписаться» кнопкасы бар, ошону бир жолу басып, коңгуроочуну басып койсоңуздар, бизге катталган болосуздар, курс валюттар менен кабардар болуп турасыздар. Анда кеттик. Мына, рубль көтөрүлө баштаптыр, туугандар. Жетиген 96 тыйындан алып, 99 тыйындан сатып атат. Вариант: доллар 87,40, евро 96 сом 50 тыйын, рубль 0,964. Стимул Аскат: доллар 87,40, евро 96 сом 80 тыйын, рубль 0,938, лира 3 сом. Бул акча алмаштыруу жайында: доллар 87,40, рубль 0,969, юань 10 сом. Экспо Мани: доллар 87,40, евро 96 сом 50 тыйын, рубль 0,941, фунт 100 сом. Анын жанына Миг Kg: доллар 87,40, евро 96 сом 40 тыйын, рубль 0,964, туугандар. Фунт 100 сом, юань 11 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Баардыгыңыздарга жума күнүңүздөр менен, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар.